Негизи бул чечкиндүү кадам деп эсептейм бул мыйзам долбоорун. Ошондуктан мен колдойм. Себеби кыргызда баягы символика, семантикага өтө чоң маани берилген да. Даже оймолордо, үйдүн жасалгасында туура символдорду колдош керек деп эсептешкен. Ошол биздин баягы желекте күн карамабы же кандайбы деп суроо жаралып калбаш керек да. Ошого мен негизинен колдойм. Ошо менен бирге мен чакырып кетет элем сиздерди мындай баягы талкууну бул жаратпаш үчүн бир тегерек стол өткөзбөйсүздөрбү экинчи окууга чейин. Бүт жанагындай ушул профессионалдарды чакырып, карап, анан бир гана желекти карабастан, мүмкүн, гимнди дагы карап, баягы өзгөрткөнгө жараша ар тараптуу, баягындай өтө терең мамиле кылып туруп, анан кийин өзгөртпөйлүбү деген менде сунуш бар.